Таштандылардын канаттууларга тийгизген кедергисин глобалдуу изилдөө, таштандыга чырмалышкан же алардан уя салган канаттуулардын сүрөттөрүн дүйнөнүн булуң бурчунан чогулткан. Бир жолу колдонулуучу бет каптар таштандынын 1/4 бөлүгүн түзүп, пандемия көйгөйдү курчуткандай сезилет. Илимий кабарчыбыз Виктория Гил баяндайт. Шаардын каналдарындагы көңүлү ренжиткен, бирок адаттагы көрүнүш. Бул жерде желимдин канча түрү жатат? Мында желимдин 7-8 түрүн көрүп турам. Ушул сууларды байырлаган канаттуулар биздин таштандылар менен кошо аралашып жашап жатышат. Адамдар тартып алган бул сүрөттөрдү окумуштуулар чогултушкан. Сүрөттөр көйгөйдүн глобалдуу масштабын көрсөтүп турат. Илимпоздор элден канаттуулардын таштандыга чалынып, же акыр чикирден уя салгандарын көрсө билдирип, сүрөттөрүн жүктөп коюуларын суранышкан. Антарктидадан башка бардык континенттерди камтыган 400 жакын баяндама бар. Демек, мындай көрүнүш бүт жерде бар. Кийин ковид пайда болду. Андан улам беткап, медициналык колкаптардын таштандысы да көбөйдү. Маска же жеке коргонуу каражаттары желим баштык же пластик бөтөлкөгө караганда экологияга көбүрөөк зыян алып келип жатабы? Ооба, масканын өзүнөн эле көп таштанды чыгат. Анда резинкадан жасалган кулак илмектери бар. Сырты коргоочу материал менен капталган. Ошондой эле мурунга токтотчу ийкемдүү желими бар. Андыктан жапайы жаратылыш алардын илмектерине көптөгөн жолдор менен чалынып калып жатат. Айрым учурда Британиянын Стратфорд-он-Авон шаарындагы бул сыяктуу жаратылыш сүйүүчүлөрү канаттууларга жардам көрсөтүп жатышат. Бирок бул долбоор пандемияга байланыштуу таштандылардын кескин көбөйүшү, айлана чөйрөнү өтө көп булгап жатканын көрсөттү. Илимпоздордун айтымында таштандыларды көзөмөлдөө жана тазалоо системалары туруштук бере албай, анын кесепетин жапайы жаратылыш тартып жатат.